кыргызстандын акыйкатчысы токон мамытов чет өлкөлүк атайын кызмат тарабынан уурдалган кыргыз жараны орухан инандыны кайтарып берүү талабы менен туркиянын омбудсменине кайрылды анда ал инанды кыргызстандын жараны экенин жана анын өзүнө барып жолугуп жайын билип сурап анын укугун коргоп берүүсүн жана аны мекенине кайтарууга жардам берүүсүн суранган ошондой эле токон мамытов туркиянын атайын кызматы кыргыз жарандыгын алган орхан инандыны уурдап кеткенин сынга алды бул эл аралык мыйзамдарды жалпы адам укугу саясий укуктар боюнча бириккен улуттар у декларациясындагы талаптар бузулганын белгиледи ошол эле убакта орхан инандынын адвокаты башкы прокуратураға кайрылып кыргыз жараны орхан инандынын туркияга жашыруун чыгарылып кеткенине байланыштуу кылмыш ишин козгоону өтүндү ал башкы көзөмөл органы бул ишке тиешелүү адамдарды жоопко тартуу боюнча сотко чейинки өндүрүш башташы керектигин талап кылууда ал арада расмий стамбул инандыга куралдуу террордук уюмду негиздегени жана жетектегени үчүн деген айып койгону белгилүү болду бул тууралуу туркиянын мамлекеттик анадолу маалымат агенттиги жазып чыкты ошондой эле 2001 жылдан бери фетө уюмунун кыргызстандагы жооптуу кишиси болгону аныкталганын билдирди андан сырткары уюмдун жогорку даражалуу 25 мүчөсүнө кыргызстандын паспортун мыйзамсыз алып бергени аныкталды деп та жазылган кыргызстандын паспортун алгандардын арасында түркияда террордук уюм түзүү беренеси менен издөөдө жүргөн мустафа өзжан менен али челиктин да ысымдары аталган эске салсак орхан инанды биринчи июнга караган түнү дайынсыз жоголгон аны табуу талабы менен бир нече акциялар өткөн бешинчи июлда болсо түрк президенти режеп тайып эрдоган инанды түркияга жеткирилип сотко өткөрүлгөнүн жар салды буга байланыштуу кечээ түркиянын кыргызстандагы элчиси ахмед доан тышкы иштер министрлигине чакыртылып ага нота тапшырылган анда элчиге кыргыз тарап эл аралык документтерде так көрсөтүлгөн укуктук нормалардын бузулушуна алып келген аракеттер кылынбашы керек деп эсептээрин жана ошондой эле кыргызстан инандыны кайтарып берүүнү жана ага карата зордук зомбулук болбошу керектигин талап кылары да айтылган өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал курч өткөн суткада 1198 миң адамдан коронавирус табылды бул туралы саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин өкүлдөрү брифинг учурунда билдиришти муну менен илдет илештиргендердин жалпы саны 134501 отуз төрт бирге жетти тилекке каршы бир сутка ичинде тогуз адам коронавирустун курмандыгы болгон анын төртөө бишкекте болсо чүй баткен аймақтарында экиден жалал абадта бир бейтап көз жұмған. ушуну менен COVID-19 кесепетінен ұлам улам дүйнө жалпы саны эки миң алтымыш үчкө жетти ошондой эле бир суткада отуз сегиз медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алганы аныкталган ак халатчандар жарандарды адамдар көп чогулган жерлерден оолак болуп санитардык талаптарды так сактоого чакырууда шаардык кеңештерге шайлоодо кайрадан эле административдик ресурс колдонуу болууда бул тууралуу бүгүн бир катар депутаттар жогорку кеңештин жалпы жыйынында айтып чыгышты алар министрлер кабинетинин өкүлүнө кайрылып мындай көрүнүштөргө чара көрүүгө чакырышты айтымдарында шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаргандын пайдасы жок болууда себеби кайра эле баягы көрүнүштөр дешет алар депутаттар кайсы партия административдик ресурс колдонуп жатканын ачыкташкан жок эске салсак он биринчи апрелде кыргызстандагы жыйырма сегиз шаардык төрт жүз жыйырма айылдык кеңешке шайлоо өткөн добуш сатып алуу жана администрати ресурс колдонуу фактылары аныкталып токмок кош жана бишкек шаардык кеңешине өткөн шайлоонун жыйынтыктары жокко чыгарылган өлкөдөгү үч чоң шаарга кайра шайлоо ушул жекшемби күнү өткөнү турат он биринчи апрелде жокко чыгарылган шайлоонун негизи ошол эле мыйзам бузуулар кайра эле болуп атат үч күн калды бул шайлоо деле жөн эле бүтпөй турган болуп калды биздин шаарлардачы үч шаарда кайрадан эле ошол эле прописка кайрадан эле ошол лежачий больнойлор ар бир участокко элүүдөн жүздөн больной киши бар экен бизде туура иштер кайра эле болуп атат да мындай айткандачы анан кандай жыйынтыгы болот ошону карап койсоңуздар биз шайлоону жокко чыгарганын пайдасы жок болуп атат анткени кайра эле ошол көрүнүштөрдүн баардыгы кайталанып атат форма два жок болгону менен алып келип алып прописка кылып атышат толугу менен админ ресурс колдонуп атат айрым депутат айрым партиялардын күчү менен кайра эле квартальныйлар ишке киришип алып толугу менен ушул мыйзам бузуулар болуп атат мен айтат элем эми отмена кылгандан кийин канчалаган күч кубат кетти канчалык чечимдер болду саясаттык чечимдер болду бирок аягына чыгарып койсок жакшы болот эле мындайча айтканда укуктук органдар расслабились деп айтамбы же кантип айтам айтор мындай бошонуп калышты да ошолорго дагы бир жолу мындай тапшырма берип койсоңуздар аягына чыгып коелу жакшына таза акыйкат шайлоону өткөзүп койсок жакшы болот эле өлкөдө жарым жыл аралыгында эле финансы пирамидасын түзүү боюнча тогуз жүз алты факты катталган бул тууралуу ички иштер министрлигинен кабарлашты тиешелүү фактылардын баары иликтенип анын алкагында жарандарга отуз беш миллион сомго жакын чыгым келтирилгени аныкталган учурда өзгөчө ысык көл жана талас областынын аймактарында каржы пирамидаларын түзүү учурлары көп катталып жатыптыр андыктан ички иштер министрлиги дагы бир жолу эскертүү таратып анда жарандарга акча табуунун оңой жолдорун сунуштагандардан оолак болууга чакырууда алдамчылар адатта жакшы манипулятор болушат жана адамга психологиялык жана эмоционалдык таасир көрсөтүүнү мыкты өздөштүргөнү да белгиленген эске сала кетсек мындай мыйзамсыз иш аракеттерге баргандар жазык кодексинин финансылык пирамидаларды уюштуруу беренесине ылайык жоопкерчиликке тартылат андыктан сиз же сиздин жакындарыңыз каржы пирамидасынын курмандыгы болуп калса же сизге каршы мыйзамсыз иш аракеттер пландалып жатат деп шектенип жатсаңыз дароо милицияга кайрылыңыз деп айтылат ички иштер министрлигинин кайрылуусунда ысык көлдө жол тандабасы менен пансионаттын пляжына чейин кирип келген айдоочуга карата чара көрүү талабы коюлууда тиешелүү тасманы күбөлөр телеграм тайпасына жүктөшкөн маалыматка караганда окуя кечээ толкун пансионатынын аймагында болгон кадрдан мерседес гендваген көл жээгине чейин келип чаң ызгытып жатканын көрүүгө болот окуянын күбөсү айдоочу кымбат баалуу автоунаа менен суунун ичине чейин киргенин белгилейт эске салсак өлкөдө пляждык зоналарга автоунаа менен кирүүгө тыюу салынат ысык көл милициясы автоинспекторлар бұзған айды айдоочуну тап. ал эми мамлекеттик инспекциясы айып саларын білдірді. петропавловск камчатка палана багыты боюнча учуп баратып кулаган жүргүнчү ташыган ан жыйырма алты учагынын калдыктары табылды бул тууралуу бир катар эл аралык маалымат сайттары жазып чыгышты алдын ала берилген маалыматтар боюнча авиа кырсыктан аман калгандар жок аба кемеси палананын аэродромунун учуп конуу тилкесине беш чакырым жетпей камчаткадагы охот деңизинин жээгине кулап түшкөн куткаруу иштери ландшафттын географиялык өзгөчөлүгүнө байланыштуу бир кыйла татаал болгон жалпысынан жыйырма алты куткаруучу жеринде издөө иштерин жүргүзгөнүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады эске салсак кечээ петропавловск камчатка палана багыты боюнча бараткан ан жыйырма алты үлгүсүндөгү учак байланышка чыкпай радарлардын экранынан жоголгон учактын ичинде жыйырма сегиз адам болгон алардын арасында эки бала жана экипаждын алты мүчөсү да бар учактын кулашынын себептери учурда ilikten афганистандын расмий бийлиги жүздөн ашуун атайын бөлүктүн кызматкерлери жана ыктыярчылар талиптерге каршы күрөшүү үчүн өлкөнүн түндүгүнө жиберилгенин жар салды коргоо министрлигинин өкүлү фаватаман бийлик алдырып жиберген аймактарды кайтаруу үчүн чоң чабуулга даярдык көрүп жатканын кечээ франс пресс агенттигине билдирген коопсуздук күчтөрдүн аскерлери жана ыктыярчылардан турган күчтөр тахар провинциясына жана бадахшандын түндүк чыгыш тарабына жиберилген бул аймактагы айылдарды талиптер эч кандай каршылыксыз эле басып алышкан аймактагы өкмөттүк күчтөрдүн аскерлери болсо тажикстанга кире качышкан афганистандын түндүгүндө өкмөттүк күчтөр менен бирге жергиликтүү тургундар алардын арасында аялдар да колго курал алып талиптерге каршы согушка аттанышканы белгиленүүдө жыйырма жылдан бери афганистанда террорчулукка каршы күрөшүп келген акш баштаган коалициялык күчтөр май айынан тарта аскерлерин чыгарып баштагандан бери талибан кыймылы күч алды алар афганистандын тажикстан жана өзбекистан менен чектеш аймагындагы бир нече районду басып алган газпром кыргызстан компаниясы жақында эле жаңыдан курулган кант газ бөлүштүрүүчү станциясын ишке киргизди 50 жылга дейре кепилдиги бар мындай мекеменин өлкөдө ушуну менен төртүнчүсү ишке берилүүдө биз азыр кант шаарындагы газ бөлүштүрүүчү жаңы станциянын аймагында турабыз 2021 миң жыйырма жылдын башында газпром кыргызстан компаниясы бул жайды сала баштаган жарым жыл ичинде курулушу аяктап кубаттуу коопсуз жана автоматташтырылган газ объектиси ишке берилди эки миң жыйырма биринчи жылдын июнь айына чейин кант шаарынын тургундары көгүлтүр отту жарым кылым мурда салынган газ бөлүштүрүүчү станция жана газ куурлары аркылуу алып келишкен элүү жыл ичинде жабдыктардын эскилиги жетип газды жеткирүү кооптуу болуп калган станциядагы жабдыктар бир күнү жарактан чыкмак газ түтүктөрүндө көгүлтүр от чыгып турган учурлар болгон когда газпром кыргызстан приступил свой деятельность газпром кыргызстан компаниясы ишмердүүлүгүн баштаганда бул жабдыктардын баарынын эскилиги жеткен Есептесек, 40-50 жыл болып тұр. Бірінші кезекте 2015-2016 жылдары біз Ташкент, бишкек Алматы магистралдық газ түтіктерінің 1001-ші чақырмынан 1113-ші чақырмына чейін реконструкциядан өткердік. Бұл магистралдық газ қору қошына Қазақстанғылы транзитте қамсы қылбастан біздің республиканың түндік аймағына Чуйменен талас областарына дағы көгілтір отын четкеред. Қан шаарынын тұрғындарын газ менен үзгілтіксіз және жеткілікті көлімді қамсыз қылу үшін үчүн газпром ғас газ бөлүштүрүүчү жаңы заманбап станция құрып, аны бишкек тоқмық ғас газ кууруна ғас газ бөлүштүрүүчү жаңы станциянын көп артықшылықтары бар кубаттуулугу эки эсеге жогорулатылган эгер кант шаарынын керектөөсү эки эсеге көбөйсө дағы тургундары көгүлтүр от менен жеткілікті көлөмдө камсыздалат автоматташтырылган система күнү түнү газдын кирген шыққандығын басымын көзөмөлдөп тұрады. эгер газдын жылжып шыққан учуру катталса система эч кандай жоқ жок дароо реакция кылат газ бөлүштүрүүчү станция 2019 жылы құрылған бишкек қан токмок газ түтігі арқылу иштейт ал бекем көміртекті куурдан тұрады. түтіктөр дат паспайт муну менен авариялык тобокелчиликтер азаят кант газ бөлүштүрүүчү станциясында өнөр жай объекттери жана калк үчүн эки өз алдынча бөлүк бар эгер объекттерге газдың басымын азайту керек болсо жашоочуларга кеткен көгүлтүр отко таасирин тийгизбейт газраста газ бөлүштүрүү станциясынын кубаттуулугу сатына 25.000 беш Андағы газ өткөрүүчү кубурдун диаметрі жүз элүү тогуз 440 метр жана бөлүштүрүүчү газ өткөрүүчү кубурдун диаметрі 530 жүз отуз миллиметр жарым чакырым мунун бардығы технологиялык процесстерди жаңыртуу бул жерге ишенимдүү жогорку технологиялык жабдууну орнотуу үчүн жасалды Бұл блоктордун бардығы заводдо жасалған, эң жогорку деңгээлде жасалды Бұл деген кийинки 40-50 жылда биз қамсанабайбыз, бұл бул жерде ишенимдүү авариясыз коопсуз эксплуатациялоо системасы орнотулду безопасная система эксплуатации канттагы газ бөлүштүрүүчү станция кыргызстанда компания тарауынан толугу менен жаңы салынган төртүнчү автоматташтырылған газ бөлүштүрүүчү мекеме Қант шарынан тышқары компания соқылық тоқмоқ жана бишкек газ транспорттық системасындағы газ бөлүштүрүүчү станцияларында реконструкция иштерин жасаған.